1900. Билбейм, жана жазып болбойт белеңиз. Аялымдын эмесин билбейсиң. Ютубта «Таза кыргыз» каналы. Так, бүттү, бара. Эмнеге квитанциясын бербейсизби, эже? Квитанция кассаны карап кел, пожалуйста. Сиз биринчи жибербейсизби, эже, кассага? Өзүңүз акчасын алып коюп, андан кийин кассага. Сен тартканга кандай акың бар? Акым жок болсо, милиция чакырыңыз азыр мага. Кандай акың бар? Милиция чакырып, мени Чакырып тартып кел. атат. Барып чакырып кел. Мага керекпи же сизге керекпи? Безобразие! Ар ким көчөдөн келип Ар ким эмесмин мен, бул менин келинчегим. А сен Акчасын алдыңызбы, эже? Квитанциясын бербейсизби? Мен да тияка отчет берем да. Ушул акча, алган акчам тууралуу, мен өзүмдүн бюджетимден акчам тууралуу мен ага отчет берчү жерим бар да, эже. Ошого отчет бериш үчүн мага квитанция керек болуп атат, түшүнүп атасызбы? Сен саат азыр 4 болду. Касса касса ачылганда Аны коебуз. Ал үчүн мен күнөөлүмбү, эже? Аны азыр жазып атпайсызбы, эже, биякачы, регистрацияга, туурабы? Анда эмне кылып көрүндүң? Сен мага мешать этип, жантан бери башка больнойлорду. Жок, мен мешать эткен жокмун жана. Кара. Убактыбыз жетишебиз дедик, эже. Квитанциясын берип коюңуз, эже, квитанциясын берип коюңуз. Азыр калган акчаңыздын квитанциясын берип коюңуз, мына мону. Эртең кел, кандай түшүнбөйсүң, кел, алып кел анда, эртең кел, анан кийин жазып беребиз. Сен сөзгө түшүнөсүңбү? Касса бек, медсестра кетти. Мен кайдан жазып берем, журнал жок болсо? Значит, акчасын өзүңүзгө алып турсуз да? Безобразие! Ушундай болуп калды атабы? Көчөдөн ар ким келген. Давай. Көчөдөн ар ким эмесмин, эже, мен. Давай, иди, иди. Давай, азыр милицияны чакырам. Азыр деле чакыра бериңиз, мен каалап туруп турам, могу туруп турам. Туруп тургун. Туруп турам, чакыра бериңиз.